Көрсөтүүнүн башкы өнөктөшү Аю Холдинг Ассоциациясы. Камила, кандайсың? Жакшы, Иса. Өзүң иштериң жакшы ба? Жакшы. Мен Германиядан келдим эле. Ал жакта иштерибиз ийгиликтүү. Эң соң. Эмне жаңылыктар? Армандын туулган күнүн өткөздүк. Аа, жакшы. Кимдерди коноктодуңар? Абир келди. Неге Абир келди? Арман Абирдин Арстан шоусуна баргандан бери Абир деп эле калды. Ооба, эркек бала атасын сагынат эмеспи? Эмнеге мени чакырбадыңар? Сени Германиядамын деп айткан сөздөрүңдү уккан болчумун. Камила, мен сага Арманчике Германиядан белек алып келдим эле, ошону берип коеюн. Мейли. Кайырдасыңар? Порталы. Азыр барам. Камила, кандайсың? Жакшы, өзүң? Экөөбүз Арстан шоудан бери көрүшө элек окшойбуз. Ооба, ошону айтсам, тирилик деп жүрүп эле такыр колубуз бошобойт. Камила, мен сага Германиядан белек алып келдим эле, көрчү. Оо, сонунго? Иса Мусаевич. Жакшы адамсың да? Албайм десем, капа болосун. Сага жактыбы? Ооба, сонун экен. Сага жакса кубанычтамын. Арман кайда? Көрүнбөйт го. Арман Абир менен спорт секцияга кетишти эле. Камила, Абир Армандын тандоосубу же сенин тандооңбу? Иса, сен кээде биздин үй бүлөгө күйгөн, кам көргөн аяшсың, кээде кызганып кетмей адатың кармап калат. Баары бир эркектигиңе барасың, э? Кантсе да Тайбасов менен бала кезден чогуу өскөнбүз. Чогуу окудук. Теледе дагы ийгиликтерге чогуу жеттик. Ал эркиндикте мен жетмиш жети да дегендей. Анан мен ойлойм, сенин сураганга толук акым бар. Мен сенден эмнени жашырмак элем? Же кимден коркмок элем, туурабы? Эгер ошондой мамиле курсам, биринчи сага айтам. Арман Абирдин журналисттик кесибине аваз болуп калды. Абир да жакшы жигит экен. Армандын көңүлүн алып, колунан келишинче көңүл буруп жатат. Сен билсең керек, Абир менен Элнара Манасова деген диктор кыздын тою жакындап калбадыбы? Ооба, кабарым бар. Алло? Салам, Камила. Салам, Абир жолу, Абир. Үйдөсүңөрбү?
Жок, жанагы эле парктабыз. Арманды эмне кылайын? Арманды ушул жерге алып келип бере аласыңбы, Сураныч? Макул, биз жакта эле. Азыр эле барып алабыз. Эй, макул. Арман бул жак келеби? Ооба, азыр келет. Анда күтө туралы бирге. Салам. Салам. Карачы, мен сага Германиядан белек алып келдим. Эмне деш керек? Чоң рахмат. Саламатсызбы, Исамсаевич? Абир кандай? Жакшы. Иштер жакшыбы? Жакшы. Той качан? Той да болот. Тойду бир аз жылдырып турганга туура келип атат. Сен элдин пикирин карап отурасыңбы? Батырак үйлөнүп алгыла. Эгер эл миндейт деп, элдин оюн эсептешебесиңер, ушинтип ар басып, бер басып жүрө бересиңер. Мейли, сиздин кеңешиңизди сөзсүз эске алалы. Жакшы. Анда мен силерди жеткирип коеюн, э? Мейли. Абир байке, бизди сиз жеткинесиз, суранам. Иса капа албайм, баланын көңүлүнө карайын. Жүрбү. Мейли, мен силерди жеткирип коеюн анда. Абир, мени карап койчу. Кулак сизде. Биринчи буларды жеткирип коюп, андан кийин сиздин айткан жериңизге таштап коеюн. Sen beni düşünmeye kaldın okşaydı. Ben seni jetkirip koy degen jokmun. Bilesin mi Abir, sözde özü bağında aytpasan ata sölöt deyt. Tak, uğatam. Eğer de Kamilan baştan bir dal çaş düşsö, başın menen jawap beresin. Düşündün mü? Düşünmedim, bu korkutuu je ürkütüü. Bul eskertüü. Kaysıl günöm üçün? Sen göz çok ayaldığın altsızlığından paydalanıp, anın balası menen jakın bolup, Kamila menen bir töşökte jatkın kel atat. Erkeksin de, jaşırganda emne? Андан сырткары сага окшогон тери жылдыздардын кылыктары мага белгилүү. Иса Мусаевич, коптур мен аягына чейин. Сага окшогон айфонстордун далайын көргөм. Өзүңдүн сүйлөшкөн кызың бар. Эмне кыласың Камиланын башын айландырып? Же өзүңдү тери долбооруңа келген канча кыз келиндер бар? Ошолор менен топташтын ойной бер. Сага бирөө бирдемке деп атабы? Сиз кантип ойлоп атасыз билбейм го, бирок сиз терең жаңылышып атасыз. Эми сен эркексиң, түшүнөм. Көзүң кайнап турат, жүрөгүң ысып турат. А Камила сулуу, жаш, татынакай. Аны ким көрсө да ач кенедей жабышат. Жет. Сен мени өзүңдө өлө огун. Керек болсо сен аялың бар туруп, анча-анча дикторлорго, бухгалтер кыз келиндерге тийиш жүргөнүнө билине жүрөбүз. А сен эмне периштесиңби? Же Эржандын YouTube каналындагы видеолоруңду көрбөйт деп жатасыңбы? Ал Эржандын фантазиясы. Биз аркылуу каналын популярдуу кылгысы келип атат. Абир, миң актансаң дагы Камила Арман менен жүргөндөрүң бул факт, туурабы? Мен баланын көңүлүн гана карап атам. Мен сага жакшылык эскерттим, Абир. Эгер де Камила ылап келчи болсо, өзүңдөн көр, башыңда сыла отурбаймын. Самсаевич, мен антип коркуп байла коюңуз. Мен коркуткандар ооруканада жатат. Эмне? Тантырабай жоголчу көзүм өрүнбөй. Жогол. Алло. Азыр барам.
Рамиз байке. Элнара кандайсың? Менин майып болуп калды деп. Көргүн келбей калды. Жок Рамиз байке, кантип эле? Эч качан айтып болбоңуз. Эгер ошол сөзүң чын болсо, келип менден бир кабар алып кет. Азыр мен жанымга шайып. Урунарга тоо. Урушарга жооп таппай. Ооруп турам. Макул күтүңүз. Азыр барам. Биринчи республикалык больницага айтып коесузбу? Рамиз байке, кандайсыз? Жакшы болуп калган турбайсызбы? Элнара. Алтыным. Сенин демин. Күч берди окшойт. Чынэлеби? Эң негизгиси, мурдагы абалыңызга келе баштадыңыз. Эми биротоло басып кетсеңиз, толук айыгасыз. Айтканым келсин. Сени дагы көрөр күнүм бар экен, Тиги дүйнөгө аттаныткан адамдай сүрөсүз да. Тиги дүйнөнүн айтасың да. Дарыгерлер мени майып болуп каласың дегендей кылып атышат. Азиз аларды укпаңыз да. Баары жакшы болот, туурабы? Сени көргөндө мен жумушта отургандай сага редакторлук кылгандай а сен болсо түз эфирге чыгып жаңылыктарды алып барып жаткандай сезилет. Ишенсең Элнара. Сени көргөндө оорум сакайып, санам дагы басылып калат. Мен деле эң сапарың жеткен жумушум. Закым сыяктуу, түш сыяктуу көрүнүп калды. Кандайча? Мени кого түшүнсө болот. Мен бул жактамын. А сага эмне болду? А? Кайра маанайың чөгүп тоого качып атасыңбы? Мен сени менен Элнара тоого гана эмес, океандын түбүнө, булуттун үстүнө десең деле бара берем. Же эмне? Антел бойто ойлоп атасыңбы? А? Маанайым жоктугу ырас. Бирок
жумушка байланышы жок. Тиги Эрчандын видеосу бизди чарчатып бүттү. Рамис беке, мен барайын. Эльнара. Сен келгенде мен орым сакайып санаамда басылып калат. Бат-баттан келип турчу, э? Макул. Баса. Тойуңар эмне алды? Той жылып атат. Кыскасы, тойду убактылуу жылдырып атабыз. Чындап элеби? Ооба. Мен барайын. İsa Musayevich, kaçan geldiniz? Emne jaŋılık, oşondan söylöңüz. Erkin Hüseynovich, Germaniyadan geçe uçup geldim. Hı-hı. Al jakta jabdık çıkaruuçu zavodtun baş direktörüne joluktum. Tak. Biz izdegen jabdıktı taptık. Uçurda Alibay Temirovichtin bölümünden bargan adistler PTS jabdıgın iştetüü boyunca kursta okudan ötüp jatışat. Jakşı, bizdin baştağı jetekçilik satıp algan eski PTS'te kayra ötközü boyunca alardın jetekçileri menen makuldaştıŋızdarbı? Ушул боюнча 2 күн талашып тартыштык Эркин Үсөнович. Биз мурунку бадан 50%га өткөрүп алалы деп сурандык. Бирок алар макул болушкан жок. Алар 10%га өткөрүп алабыз деп кайыштай кыжыйышты. Мхм. Акыры биздин акчага 30 миллион сомго өткөрүп алмай болду. Жакшы, азаматсыңар. Демек 130-135 миллион сомго алына турган болуп калыптыр да, э? Эми ушуну менен сүйлөшүүлөр толук бүткөн жок. Biz emi saraydağı iştebe turgan PTS yaptığın Germaniyaga, Frankfurt, Namayniga jetkirip berişibiz kerek. Bul boyunca zavottun mekanikteri gelip, teknikalık ekspertizden ötközgön soŋ, sülöşüler toluk menen ayağına çıkat. Demek jabdıktı, bizim teknikler karap çıksın. Kap, Alibay Temirovich özü gelip ketse jakşı olmok. Kantse da al, teknikalık direktör emes be. Erkin Hüseynovich, eç kabatırlanbaŋız. Alibay Temirovich bul jaktağı tajribaluu mekanikter menen video çakırık arkılığı sülöştü. Biz emi PTS jabdığın gözdün karegindeyi saktap Germaniyaga jetkirip berebiz. Jakşı, kuantarlık jaŋılık boluptur. Başka sorolor jok bolso, özüňiz aytkan işlerin ötösünden çıkıp, Germaniyaga ketkenge çeyin maga bir jol bolup ketiňiz, makul bu? Erkin Hüseynovich, mende dagı bir soro bar ele. Ugup jatam. Bizde iştegen Abirdi jakşı tanıyız da. Emne? Маселе болуп жатабы? Эркиндикте иштеген Алмаз Тайбасовдун келинчеги Камила Тайбасова менен чогуу жүргөн видеолору YouTube'da жүрөт. Кантсе дагы бир биздин телеканалдын белгилүү алып баруучусу эмеспи? Түшүнбөдүм. Оюңузду түшүнүктүү кылып айтыңыз. Ушул маселеге сиздин көз карашыңыз. Менин оюмча алардын чогуу жүргөнү менин үрөйүмдү учурат. Бирдин жүрүм-туруму биздин каналдын беделине доо келтирбейби? Иса Мусаевич, жеке турмуш деген ошон үчүн жеке турмуш да. Иш убагында Авир өз ишин жакшы билген адис катары гана эмес, өз программасын бийик рейтингин көтөрүп кармап турат. Ал эми жумуштан кийинки иши ал өзүнүн эрки. Эмне биз тоталитардык коомдо жашап жатабызбы? Жок албетте. Эркин демократиялык коомдо жашайбыз, Эркин Сенович. Иса Мусаевич, сиз башыңызды оорутпай эле коюңуз. Алардын жеке мамилеси барбы, жокпу өздөрү чечишип алат. Мына
немістер башта қатырған қаржы мәселесін бүтіріңіз. Еркін Сенович, алар өздері шешіп алады деп, Рамиск оқшоп, Рөжарым ауруханаға түсіп қалбайбы? Сізге жүктелген іш сізді шаршатып тұр. Біраз демалып, негізгі істердің өтеуісінен шығыңыз. Ұқтыңыз ба? Президенттің, коллективтің, елдің алдында ұят болып қалбайлы. Көріп жатасыз, тияқта Жәлел Қадырович бізге тішін қайрап тұрады. Түшіндім, Еркін Сенович. Баса, Иса Мұсаевич, ескі жабдық бойынша юристе көңіздер кіріңіздер. Аны дағы мызамдаштырып қойышуыз керек. Жарайды. Birinci жол ешке чыгышым. Көрдүңүз бү? Таза абага чыкканда маанайыңыз бир топ эле көтөрүлүп калды. Чынын айтайын. Мен тип майып болуп калышым мен жанымды кашайтып баратат. Рамиз байке, мен сизден биринчи жолу кабар алганда эсиңизге келбей, көзүңүз ачылбай, кыймылы жок жаткан элеңиз. Азыр болсо сүйрөп калдыңыз. Колдоруңуз да кыймылдап калды. Анткен менен бутум кыймылдабай жатпайбы? Бутуңуз 4 жерден сынган экен. Операция болуп мына бутуңуздан дагы гипс алынды. Мени баспай калат деп ачыгын эле айтпайсыңарбы? Озым сүйлөгөнү менен ментип өмүр бою майып коляскада отургум келбейт. Андан көрө өлүм артык. Рамиз байке, сиз маанайыңызды антип чөктүрбөңүз да. Дарыгерлер колдорунан келгенин баарын кылып жатышат. Жараткандын мээрими менен аман калдыңыз. Эч кур десе апаңызды ойлосоңуз болбойбу? Дарыгерлер айтып жатышпайбы? Өзүнүн аракети да болушу керек деп. Мен аракет кыла берип, күтө берип, үмүтүм үзүлдү. Ишеничимде калбай баратат. Элнара келгенде Рамиздин абалы жакшы болуп баратат деп жазышпайбы? Мына мен сизге ишенем. Сен мындан кейин келбей эле койчу Элнара. Сени көрүп экөөбүздүн бирге боло албарыбызга көзүм жетип, жаным ого бетер кашаят. Апаңызды ойлобойсузбу? Сиз мынтип моюнсунсаңыз апаңызды ким карайт? Бул айтканың туура. Байкуш апамды ойлосом, каңырыгым түтүп, жашоо маңтар теңтер болуп кетет. Мына көрдүңүзбү? Апаңызга болгон сүйүүңүз жашоого берген үмүттүн демин жарыгын берип турат. Болгондо сиз аракетти көбүрөөк жасашыңыз керек. Сиз айып кетүүңүзгө мен ишенем. Билбейм Элнара. Кандай болгон күндө дагы, кандай керемет болуп кетсе дагы, мен эми эч качан мурунку Рамиз боло албайм. Мен кандай сонун ойлорум бар болчу? Мен эми эч кимге керегим жок болот. Жаным кыймылдабаса сага дагы керегим жок болот. Мындан кийин келбей эле койчу Элнара. Элнара, сиз бара берет окшойсуз. Келиңиз мага бериңиз. Келбей эле кой Элнара мага. Биз сизге кабар беребиз. Рамизди туура түшүнүп коюңуз. Келип турасыз да. Келбей эле мага Элнара болду.
Саламатсыз ба, Нара Чайхановна? Куш келиңиз. Куш келдик, Надира Тутуевна. Иштер жакшыбы? Байкоочу кеңеш негизи сиздердин иштериңиздерге разы. Бирок жанагы баш директориңер кутуруп кеткен окшойт. Сиз шефке бат-бат кирип атпадыңыз беле? Эмне ал? Кеп кеңештериңизге кулак салбай койду. Ой, ал жеткен Турайбалис Турбайбы. Бузук экен. Кандайча? Мен ага эң сонун сунуштарымды айтсам, кызматкерлерди жумушка ал десем, анта албайм, минта албайм. Эл аралык стандартка жооп бербейт деп койдоглорду айтып эле дүйрүдү. Эркин Исенович аша чаап жатат деп көп эле айтып жүрүшөт. Бул болбоду. Сен эмне ой менен ап келди? Өз кызыкчылыктарын аткартуу үчүн. Мен ага каршы болуп атам. Анара Чайхановна, эмне кылышыбыз керек? Кандай болсо, сени да кайдайт. Айдап салгычакты ачкачылык жарыялагыла. Турайбалис тегиле. Кара, каналга кимдерди гана алып келип жатат. Каякта бир көчөдө калган тупойлорду айланасында топтоп ал. Надира Тутуевна, саламатсызбы? Ха, Анара Чайхановна, сиз да бияктасызбы? Анам бул жерде болбогон демне? Көргө бармак белем. Мен бул жердин астанасын 16 жашында аттагам. Ал кезде мен жап-жаш суйкайган сулуу элем. Мен болбогондо Тынара, Эфремес эшик чыпырып калмаксыңар. Уктуңбу? Сиз мени антип жемелебеңиз. Мен жөн гана Надира Тутуевнанын канасында отурасызбы деп айтайын дегем. Сиз туура эмес түшүнүп алдыңыз. Кебетеңди карач, Тынара. Азыр бир да нормалдуу диктор жок. Баарысы жасалма. Көрк жасалма, жүз жасалма, үн. Тынара. Сен ушул жерде гана айланып чыктап жүрөсүң. А мен болсо Левитандан, Анна Шатиловадан сабак алгам. Мен компаниядан көчөгө чыкканда кетип бараткан машинелер токтоп калчу. Ушунчалык белгилүү болгондугумдан эшикке акырчы киртөккөн чыгалчу эмесмин. Анара Чайхановна, сиздин Опол тоодо эмгегиңизди, чоң иш тажрыйбаңызды жетекчилер пайдалана албай жатышат. Фу! Ушул эркин черкиндер келип кеткен бир чиркейлер да. Мамлекеттик каналды мына биз түптөп, биз иштегенбиз. Иштей беребиз. Сиздерде байкоочу кеңеште аба ырайы кандай? Жанагы Крыловдун тамсилиндегидей ар кимиси ар кайсыга тартып жатат. Эмне? Маселе барбы? Анара Чайхановна, сиз дагы Эркин Усеновичке тиш кайрап калыпсыз. Биз Эркин Усеновичти кетирүү максатында Азиз Мурзаевич, Батма Султановналар болуп тоголокка даярдап атабыз. Эгер сиз байкоочу кеңештен Эркин Усеновичтин иши боюнча канааттандырарлык эмес деген чечимди алып берсеңиз, Тынара Жапаровна аны ак үйгө жеткизмек болду. Эй, Тынарычка, сен азаматсың. Мен сени катуу кагып силкип койсом сага эле пайдалуу. Таарынба, макулбу? Сиздин айтканыңыз бизге дары болсун. Анара Чайхановна, анда биз сизге ишенсек болобу? Байкоочу кеңештен чечимди алдыртып бересизби? Ай, Надира, эмне күмөсүнөп жатасыңбы? Анара Чайхановна, жөн гана тактап коюн дедим. Анда мен барайын. Ай, силер ушинтип отура бересиңерби? Тынарычка туура кылат. Ак үйдү, көк үйдү колго алгыла. Жашсыңар, эс алгыла. Ойногула, жыргагыла. Саламатсызбы, Анара Чайхановна? Батма, кандайсың чыракым? Эмне өңүң купку? Эркин сени дагы кекиртеңден бууп салган го? Иштебей эле бекир отурасыңар, кызмат ордуңарды бошотуп койгула деп ачык эле коркутуп үркүтүп жатат. Ай, чыдагыла.
Качанкыга чейин чыдайбыз. Эркин Усенович 28 адамды иш ордунан бошотту. Ай, чыдагыла деп атпаймынбы? Батма. Айтылбай турган сөз эле айтылып кетти өз эле дегендей. Мен байкочу кеңештен кайра мамлекеттик каналга жакшы кызмат ордуна келем. Ошондой эле болсун. Мындай темп менен кетсе баарыбызды кетирип тынат. Көргө жол көрсөтпө. Керенге кеп кузба дегендей. Бул маалымат Эркин Үсеновичке жетип калбасын. Цементти каттым Анара Чыйкановна. Кулакташ болуп туралы. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгармайын. Бул трайбалист Эркиндин түбүнө жетпейбиз. Макул. Анда эмесе кыздар, мен барайын. Жакшы туруңуз. Мейлиңиз жакшы барыңыз. Надира Тутуевна, мен сизге келдим эле. Жүрүңүз.